والصلاة والسلام على رسول الله. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы: сиз уккан белеңиз, сиз өзү уктуңуз беле деген тема. Истигфардын пайдасы. Ого эле көп жерде уктук: истигфар айтуунун пазилети, анын пайдасы, анын эки дүйнөгө тийгизген пайдасы, күнөөлөрдөн арылтуунун пайдасы, Аллах Таалага жакын кылып жагынтуунун пайдасы. Ого эле көп уктук да. Истигфар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Истагфиру раббакум ва тубу илейх", Раббиңерге истигфар айтып, тооба кылып кайткыла, кечирим сурагыла андан. Мен пайгамбар болуп туруп, бир күндө 100 жолу Аллахтан кечирим сурайм деген пайгамбар. Субханалла. Болбосо Аллах Таала пайгамбар жөнүндө: ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Эй, Мухаммад, сенин алгачкы кылып койгон кемчилдигиңди, эми кетире турган кемчиликтериңдин бүт баарын кечирдим деген Алла. Масум, инсанияттын ичинен кымындай да күнөөсү жок бир гана Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Ошондой болсо дагы, мен кечирим сурайм бир күндө 100 жолу деп атат. Ал 100 жолу кечирим сурашы бизче эсептеп туруп, аябай сы деген эле сөздөрдү угузуп эле айтып коебуз го кээде, с деп эле. Жок, астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла эмес, андай эмес. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сейдул истигфарды: "Аллахумма анта рабби, ла илаха илля анта, халактани ва ана абдук, ва ана ала ахдик ва ва'дик мастата'ту". Буну аягына чейин ушинтип бир күндө 100 жолу айтат. Истигфар. Аллах Таала хажга барган адамдардын Арафаттан күнөөдөн, энеден жаңы төрөлгөндөй арылып, бир да кымындай да күнөөсү калбай, Арафаттан Муздалифага түшүп келе жаткандарга Аллах Куранда: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. صدق الله. Адамдар түшкөн жол менен Муздалифаны көздөй түшкүлө, түшүп келе жатканда истигфар айтып түшкүлө деп атат, кечирим сурап. Арафатта өзү күнөөдөн арылды, бирок дагы кечирим сурагыла. Мен силерди күнөөдөн арылтып, таптаза кылып койгондугум үчүн дагы кечирим сурагыла деп атат. Истигфар. Нух сүрөсүндө: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Раббиңерден кечирим сурагыла, анткени ал күнөөлөрдүн изин калтырбай жууп жоюп кечирип коет. Алейкум мидрара. Асмандан силерге эң пайдалуу азык болгон жамгыр, нөсөрлөгөн жамгыр жаадырат. Силердин суусу кургап калган өзөнүңөргө суу агызып, кедейиңерге мал байлык берип, дыйкандардын дыйканчылыгын мол кылып, багыңардагы дарактарды өстүрүп, анан перзенттерге перзент берет деди. Кечирим сураш керек, кечирим сураш керек эле болуп калды. Керек болсо, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүрүнүн аягында: "Эй, Мухаммад, өмүрүң түгөп баратат, жакын күндөрдө сен бул жашоону таштап, менин алдыма сапар тартасың акыретке". Андан кийин эмне деди? فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Субханаллах, альхамдулиллах деген сөздөн кийин дароо астагфируллах, астагфируллах деген сөздү көбүрөөк айтып кал, өмүрүң түгөнүп баратат деди. Истигфар бардык жерде керек бизге. Эми бүгүн "Сиз уктуңуз беле" деген тема менен истигфардын дагы бир пайдасы. Менимче, көпчүлүк адам уга элек. يحتوي جسد الإنسان على عدة خزانات. Адам баласынын денесинде бир канча сактагыч органдар бар. Кадимкидей дененин ичинде сактагыч органдар бар. Мисалы, тамакты ашказан сактап аткандай эле. للفرح والألم والحزن. Кубаныч, кайгы. Оору, бүт баардыгын сактай турган өзүнчө орган бар. فالعين كاميرا تلتقط كل ما تراه من صور إيجابية وسلبية. Ал эми көз деген нерсе бул инсандын жашоосундагы керектүү дагы керексиз, оң жана терс нерселердин баардыгын тартып кала турган эң мыкты мүчө. Кызыгы, وعند النوم تبدأ عملية العرض، ما يساهم في توتر النائم. Инсан күндүзү туура нерсеге карайт, оору нерсеге карайт, жакшы нерсеге карайт, жаман нерсеге карайт, иши кылып баардык нерсени көрөт. Кызыгы, түнү уктаар мезгилде, уктап аткан учурда көз тартып алган күндүзгү нерсенин баарын мээ кадимкидей амалиятул ард, кайрадан тасманы башынан аягына чейин айландыра берет. Карап коюң, мээ кадимкидей башынан аягына чейин айландыра берет терең уйкуда. Ошон үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам амарана бил истигфар касир инда наум. Пайгамбар бизге уктаардын алдында көбүрөөк истигфар айтып кой деп атат. Астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах. Кана, бир жолу айтыңыздарчы, кандай болот экен? Тилиңиз каяка буралып атканын азыр мен айтып берем. Буга чейин сиздин тилиңиз истигфарда каяка тийип атканын бир да байкаган эмессиз, жөн айтып бергенсиз да. Пайгамбарыбыз уктаарга келгенде, түнү төшөккө келгенде истигфарды көбүрөөк айтып, анан жат деп атат. Эми пайдасын карап туруң. واتضح بالعلم أنه إن عند الاستغفار يتحرك اللسان إلى الأعلى عند نهاية الأسنان العلوية. Инсан күндүзү болсун, түнү болсун, истигфар айтканда, астагфируллах дегенде тил үстүңкү кашка тиштин үстүндөгү мүлккө тийип атат. Астагфируллах, астагфируллах. Мүлккө, таңдайгы башталышы ушундан тийип атат. Айтып көрүңүздөр, кашка тиштин үстүндөгү мүлккө жогорулап тийип атат. Астагфируллах, астагфируллах. Мүлккө тийип атат. Кашка тиштин үстүндөгү мүлк дароо. وهنا يضرب اللسان على الغدة النخامية التي هي في أعلى الرأس. Баштын ичинде негизги маалыматты жыйнаган гудатун нихамия, гипофиз деген атайын маалыматтарды жыйноочу бөлүккө кабар берет экен тил мүлккө тийиши менен. Анткени ал гипофиз инсан күндүзү көргөн нерселердин бүт баардыгын көзү тартып калгандыгы үчүн гипофизде сакталып атат. Астагфируллах, астагфируллах деген сайын тил тийип аткан учурда мээ Аллахтан кечирим сурагандыгы үчүн бул инсан уктап жатканда мунун тынчын алып, күндүзгү тартылып калган жаман тасмаларды мунун эсине келтирбейин деп, истигфар айткан адамдан гипофиз өзүнчө удалить этип, өчүрүп турат. Аллаху акбар! Такбир айтпайсызбы Аллах Таалага? Субханаллах! فيتم تنظيف الخلايا من الأفكار السلبية والوساوس القهرية. Ушинтип гипофиз, мен азыр эле бир врач, доктор, профессор ага эжелер менен гипофизди дагы мага тереңирээк түшүндүрүңүзчү десем, ал гипофиз эски сиздин кичинеңиздеги маалыматтардын бүт баары ошол жерде сакталат деп атат. Жаман, терс маалыматтарды истигфар менен өчүрүп таштайт экен Аллах ушул жерден, ушул жерден өчүрүп таштайт деп атат. Истигфар өзү өчүрүп таштайт. Күнөөңүздү өчүргүңүз келсе, истигфар айтсаңыз, биринчи ошол жасалган күнөөдөгү жаман, терстерди өчүрүп таштайт деп атат. Эгерде гипофизде бир каталык кете турган болсо, адамдын бою чоңоюп, башы чоңоюп, бутун ичкерип же болбосо аябай кичинерип калган катачылык ушул жерден кетет экен. Гипофиз бул миллиарддаган, триллиондогон маалыматты жыйнай турган чоң терабайт. Кокустан келүүчү азгырыктар. Бүт баардыгы жуулуп, адамдын абалы оңолот. Уктап жаткан учурда кыйналбай, басырык баспай. Истигфар айтып укташы менен күндүзү ал адамга болгон суук, көз артуу жана башка нерселердин бүт баардыгы уулар жоголот. Эң мыкты кычкылтек, эң мыкты керектүү аба менен дене кадимкидей кадыр эсе жай жана жайбаракат эс алып, көшүлүп, анан уйкуга кетет. Субханалла, Аллах өз аятында: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صدق الله العظيم. Мен жөнөткөн Мухаммад, силердин пайгамбарыңар, ал сүйлөсө, абадан алып эле сүйлөй бербейт оюна келгенин. Ага мен качан гана айт, сүйлө жана жеткир дегенде гана айтып, сүйлөп жеткирет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын истигфар айт дегенин биз Аллахтан келген буйрук экен деп түшүнүшүбүз керек. Буга чейин истигфардын маанисин өтө эле көп уктук да, фазилетин. Абдулла ибн Омар, Хазрат Омардын уулу Абдулла бир кишини жанына отургузуп, мындай деди: бир кишини жанына отургузуп буйруп, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан мен бир хадис айтайын сага деди. Эгерде жатам, уктайм десең, анда дароо: Аллахумма халакта нафси ва анта таваффаха. Аллахым, мен сенден кечирим сурайм. Сен мени жараттың, сен өлтүрөсүң мени бир күн. Жанымды сен аласың, сенден башка эч ким албайт. Жашоону улоо мен үчүн жана жашоомду түгөтүп коюу дагы сага гана таандык. Сен жашоо бересиң, сен жашоомду түгөтөсүң. Ин ахяйтаха фахфазха. Эгерде мага менин жашоомду узартсаң, анда толтура кырсыктан мени сактап кой. Эгерде жанымды алсаң, анда күнөөмдү кечирип анан ал, күнөөмдү кечирмейинче өлтүрбө. Аллахумма, эй жаратканым, инни эсалукал афия. Мен бул дүйнөдө дагы, акыретте да сенден тынчтыкты гана тилейм деп, анан жат деди. Жанагы киши Абдулла ибн Умарга карап туруп: Мин Умар? Бул сөздү сен атаң Умардан угуп эле айтып атасыңбы? деди эле. Абдулла айтты: Сами'ту хайрин мин Умара. Умардан да мыктысынан укканмын мен, керек болсо. Атамдан да мыкты инсандан укканмын. Ал мин Расулилля саллаллаху алейхи вассалам. Керек болсо, мен муну Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан укканмын дейт. Карагыла. Ушуга чейин көпчүлүк истигфарды жөн эле айтып коюп эле, шыпылдатып эле, теспини иши кылып, баягы санды көбөйтүш үчүн айтканбыз. Жок. Айтың, салмактуу айтың. Аз айтсаңыз дагы, саз айтың. Айрыкча жатаарда айтың. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сейидул истигфар, истигфарлардын мырзасы деген бир истигфарды үйрөттү. Ким муну бир эле жолу түнү жатаарда айтып, чын жүрөгүнөн берилип, маанисин түшүнүп айтып, жаткан боюнча турбай калса болду, ал шейит өкүмүндө өлөт деген. Ким таң атканда айтса, багымдатта же багымдаттан кийин кечке жетпей өлүп кала турган болсо, ал шейит өкүмүндө өлөт деген. Караңыздар, истигфардан алыстабайлы. Аяттарга садакаллахул азим, хадиске садака расулухул карим. Амин. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. السلام عليكم.